Президент Садыр Жапаровтун март айындагы Өзбекстанга болгон иш сапарынан кийин Баткен жана Өзбекстандын Фергана облустарынын ортосунда кызматташтык мамилелери чыңдала баштады. Соода сатык, маданий байланыштар менен биргеле туризм тармагында да эки тараптуу келишимдер жанданды. Өзбекстандын Фергана облусунан келген делегациянын катышуусунда Кадамжай райондагы бир катар туристтик аймактардын расмий ачылышы болду. Алардын катарында көп жылдардан бери иши жанданбай келген Аркан жолдун бул жылдагы туристтик мезгили ачылып, конокторду тосуп алды. Кадамжай райондагы мына ушул Аркан жол 1988 жылы Сурма комбинатынын базасында ишке кирген экен. Ошол убакыттан бери мына Кыргызстан эгемендүүлүктү алгандан кийин чек арадагы болгон маселелерден улам бул жакшы иштебей калыптыр. Бүгүнкү күндө ушул Аркан жолдун ачылышы башталып, бул жерге туристтер келе баштады. Бул Аркан жолдун узундугу жалпы 1,5 чакырымды түзөт жана мындай челектеринин саны 92. 2010 жылда арбая чек ара маселесине байланыштуу 18 жылга чейин иштебей турган. Анан 18 жылы иштей баштадык. 18-19 анан 20 жылы бая пандемияга байланыштуу былтыр да иштеген жокпуз. Ошонун арасында бул ушу курулгандан бери трос алмашылган эмес экен да. Биз Россия Федерациясынан трос алып келип Красноярск шаарынан. Былтыры илгер жылы полный алмаштырдык да. Ошо баягы специалисттердин немеси боюнча алмаштырганбыз. Полный техникалык немеге жооп берет. Гүлмира Камалова бул жайды 2009 жылы сатып алган. Башында жакшы ой тилек менен иштетүүнү көздөгөнү менен сырткы тоскоолдуктардан улам туристтердин саны аз болуп, кыйынчылыктарга туш келген. Акыркы жылдары Аркан жолду оңдоп түзөөдөн өткөрүп, эми гана ишин баштаса, пандемиянын таасиринен кайра токтогон. Ага кош эле бул аймакка өтүүчү жол Өзбекстандын Шахимардан эксклав аркылуу болгондуктан, чек ара маселеси да тоскоол болуп келет. Мына чек ара менен жолдорду эле ачып берсе бизге мындай оңойраак болуп, мындай кичине мындай баягы постор өткөндөгү документтерин эле кичине неме кылып койсо, жеңилирээк кылып койсо болот. Самый главный ошол эле, а так бизден бул жакта эч кандай кыйынчылык, мындай неме жок да, мындай кыйынчылыктар неме жок. Эми основной эле баягы ошол чек араны оңдоп неме кылса болду, жеңилдетип берсе. 1,5 чакырым узундуктагы Аркан жол аркылуу тоо коюнунда жайгашкан Курбан көлгө чыкса болот. Бул көл 1766 жылы тоо көчкүсүнөн улам пайда болгон. 13 метр тереңдиктеги көлдүн узундугу 900 метрге жакын. Ал эми орточо эни 200 метрди чамалайт. 3 жылдан бери кайык айдап келген эс алуучуларга кызмат көрсөткөн Ахрор Узаков меймандар үчүн мыкты эс алуу уюштуруу башкы милдетибиз дейт. Лоткелер булар азыр бизде 6 лоткебиз бар. Азыр бизде 6 кайыгыбыз бар. Бирөөсү кошумча турат. Жалпысынан 7 лоткабыз бар. Жетишип атабыз. Шашылбай азазан ташып атабыз. Лоткага адамдарды көп чыгарбайбыз. Бир кайыкка 8 адам алабыз. 24 адам болот. Кайыктарды 3 жыл мурда Орусиядан алып келгенбиз. Абалы жакшы. Көз жоосун алган бул жердин туризмге болгон мүмкүнчүлүгү жогору болгону менен жеткиликтүү көңүл бурулбай келет. Инфратүзүмүнө, эс алууга ыңгайлуу жайларды курууга аракет кылса эле туристтердин саны көбөйөт дешет эс алуучулар. Биринчиден инфраструктура дейт, мына шарт түзүү. Биринчи кезекте шарт түзүш керек. Экинчи кезекте жанагы чет өлкөдөн келген жана өзүбүздүн жарандарга дагы мына каттоо учурунда мында чек ара өткөрмө бекеттерине өткөндө жеңилдетүү бир топ. Ушуларды гана чечсек бул жерге туристтер аябай кандай көп келип демалат деп ойлойм. Союз мезгилинен бери Курбан көлгө келип эс алып жүргөн өзбекстандык аксакал Акмалжон Абдурахимов бул жылы да үй бүлөсү менен чогуу келди. Эгемендүүлүк алган жылдардан тартып мамлекеттер бөлүнгөндөн кийин чек араларда көзөмөл күчөгөнүн айтат. Ошол себептүү буга чейин кенен барып келип жүргөн жерлерге жетүү да татаалдашкан. Качан гана кыргыз өзбек достугу туугандык карым катышы бекемделсе чек аралардан өтүү да жөнөкөйлөшөт дейт. Ошо союз даврда чек ара болмаган. Союз учурунда чек ара болгон эмес. Азыр эми республикалар өз алдынча болгондон кийин бир аз текшерүү болуп, чек аралар тосулуп калды. Кыргыз өзбек ынтымакта бирге болсок эле, чек араларыбызда эч кандай тоскоолдук болбойт.
Кече күнү келдик. Чегарадан өткөнүбүздө эч кандай кыйынчылыктар жаралган жок. Чегараларыбыз ачык, Худо халаса. Сердин убагында 80-жылдары мына биз жаш убагыбызда келип жерлерде жылына дем алып кетин. Ал убакыттарда элдин транспорттун аз болгонунда карабай, бирок эл көп келгенде дем алганга. Азыр мисалы үчүн транспорт өнүктү. Ар бир үй бүлөдө 2-дөн 3-дөн унасы бар. Азыр келип дем алып жакшы эки элдин достугуну чыңдап мына бул жана Шахимардан, баягында биздин Кадамжай району бир топ жакшы иш-чараларды уюштурса жарашат. Кандай гана тоскоолдуктар болбосун, бул жерге келген эс алуучулар жаратылыштын кооздугуна суктанышууда. Туризм тармагы жогорку деңгээлге чыккан Европа өлкөлөрүндөгү кооз жерлерден кем эмес дешет. Мындан улам кошуна өлкөлөр менен болгон ынтымак достук мамилелер Баткен облусунун туристтик мүмкүнчүлүктөрүн кеңейт алат. Кудай кайрын берсин, ошонун үзүрүн берсин, анткени мына ата бабабыз Адам ата обенеден жаралгандан бери карай касиетиңден айланайын, мабу көлкүлдөп жаткан көлдү караңыздар. Тоонун тетиги кайгырын карабаңыз, булак жылжып агып жатат. Эми дөөлөт деп ушуну айтат, байлык ырыскы деп ушуну айтат. Чылк алтындын үстүндө отурган эл экенбиз. Ушуну алаканыбыздан төкпөй, чачпай урпактарга өткөрүп берели. Бул жайлар табиятына караң. Бул жайлардын табияты ошол Европадан же болбосо башка жерлерден, Швейцариядан айырмасы жок. Бул жерлерде эки калк туризмди өнүктүрүш керек. Достукту бекемдешибиз керек. Эки президенттерибиз Садыр Жапаров Кыргызстандын президенти, Шавкат Мирзиёев Өзбекстандын президенти биргеликте достук мамилелерди, өз ара кызматташтык, маданий экономикалык мамилелерди орнотушту. Бул ошонун бир бөлүгү. Бүгүн мына кыргыз туугандарыбыз менен ушундай кооз жерде саякат кылып жүрөбүз. Мынакай жайлар дүйнөдө жок. Мындай жайлар дүйнөнүн башка жерлеринде жок. Мен канчалыгын мамлекеттерде болдум. Ачыгын айтсам, мындай жер жок. Бул жерлер бейиште экендиги көрүнүп турат. Мындан ары туризм тармагы боюнча Баткен жана Өзбекстандын Фергана облустары ортосунда мамиле жанданат. Буга чейин жабык турган чек ара бекеттери ачылып, эки өлкөнүн жарандарынын каттоосуна шарт түзүлүүдө. Көзөмөл өткөрмө жайларында да текшерүү жөнөкөйлөштүрүлөт. Акыркы жылдары бизде көптөгөн посттор жабылып, мына чек ара маселеси оор болуп калган. Чындыгында аны туура айтышыбыз керек. Азыр мына ушул 2021 жылы эки өлкөнүн президенти жолуккандан кийин дагы бир кандайдыр бир биз жакшы багыт алдык. Ошонун негизинде мына азыр КПП-лар, кошумча КПП-лар ачылып, азыр туризм жагындагы азыр мындай жакшына кайгылып туруп жолго салып жатабыз. Албетте биздин эл дагы бүгүнкү күндө Фергана областына кирип, Кокон шаарына кирип, же болбосо ошол эле жакын жайгашкан шаарларга эркин түрдө кирип, ошол менен бирге Өзбекстан тараптагы биздин моундай жакшы жерлерибизге, кооз жерлерибизге турист катары келип туруп, көрүп чыгып кетише берет. Азыр чек аралар анча узу соддалаштырылган. Учурда чек аралар мурдагыга караганда бир канча жөнөкөйлөштүрүлдү. Кирип чыгууда эч кандай маселе жок. Буйруса чек арадан өтүүдө ID карта аркылуу каттоону жолго коебуз. Бир жолу ID карта менен өткөн адам электрондук каттоого түшөт. Аны менен кийинки келгенде да өткөнгө мүмкүнчүлүк түзүлөт. Бир жолу компьютерге катталып, андан соң кайсы маалда келсе, ошол ID картаны көрсөтүп өтө бере турган болот. Муну да макулдашабыз. Бул азыр эми гана башталган кадамдар болуп жатат. Албатта буну эми колдойбуз. Курбанкөл эс алуу жайы Кадамжай районунун көтөрмө айыл өкмөтүндө жайгашкан. Бул аймакта туу арасында эки көл орун алып, анын бирөөсү эл арасында ыйык көл деп айтылып келет. Суусу тунук жана муздак болгондуктан чаба куруп чөмүлгөнгө уруксат берилген эмес. Нургазы Жайнаков, Рысбек Мазайыт уулу, Ала Тоо 24, Баткен облусу.